Assalamu alaikum. Айтқандың сөзі жаман, илағандың көзі жаман деп, анан айтпай қойын дейсің, кедече. Анан кейін чыдабай айтып бергенге тур келет да. Мынау кечеле 3 күндө 136 адам депортация болуп тур Москвадан. Московской областан. Бул деген кече 1-2 жыл мурда 45 000 адамды ошол амнистия берип, кара тизмеден чыгарды дешип аттеле. Бул эми мындай кетиште болсо ошол 45 000 адам кайра эле кара тизмеге түшүп калат да. Бул деген эмне? Бул акырынан билинбеген менен баягы ооруну алдын алып, оорубай турган условия түзбөсө, адам кийин ооругандан кийин аны дарылаганга көп акча кетет дегендей. Бул дагы азыр алдын албаса чоң социалдык көйгөйдү жаратат да. Бул эмне? Булар бардыгы барат, көп адам депортация болса Кыргызстанда жумуш жок, башка жок. Анан кийин социалдык көйгөй жаралат. Ар түрдүү недовольствиялар башталат. Анан мамлекет буга мүмкүн болсо, конечно, жумуш орундарын түзүп берсе болот. Анан жумуш орундун түзүп берейин десе, бизде азырынча чоң завод, фабрика, ишкана бирдекелер жок, баарын эле жумуш жок. Ошон үчүн биздикилер миллиондон ашык кыргызстандыктар темселеп көчөдө жүрөбүз да. Муну айта берип, мен мына анан азыр мен билбейм, миграция кызматыбы же элчиликпи, муну менен иш алып барыш керек. Азырынча мен көрбөй турам кандай иш алып барылып атат, сүйлөшө турган болупчу. Бул деген Орусия мамлекети менен сүйлөш керек деп, биз эмне болсо деле биз баягы ЭАЭПке мүчөбүз да, таможенный союзгача. Ошого бирок Кудайга шүгүр көп эле условиялар болуп атат. Буга чейин бир канча активисттер элчиликке барып, кичине видео кайрылуу тияк бияк кичине тополон кылдык эле, бизди жаман көрүшүп, андай-мындай бирөөлөргө айтып, бизге кичине буттоосулар болду. Андан кийин курултайга барып, мен айттым эле ушул эже иштебей атат десем, анан эжени коргоочулары чыкты, адвокаттары иштебей эле атат, андай болуп атат, мындай болуп атат депчи. Анан кече жакында мына аялдардын форуму болду. Аялдар десем, аялдар кээ бир аялга окшоштор дагы чакырылганбы? Баягы меморандумдарга көп нерсе кол коюлду, жакшы нерсе болду дейт. Бул жакшы нерсе да, буну кызганбашыбыз керек. Бирок ошол баягы чай ичип, миллиондогон акчалар кетирип, ошол гостиницаларга төлөнүп, башка болуп, кагаз жүзүндө эле калдыбы, же бул нерсе дальше иштейби дегенчи. Иштесе кана результат? Биздин чыркырап эле баарын эле мына депортация болуп кетип атпайбычы мигранттар. Ошондон кийин мени жаман көрүшө берет, көп эле ушинтип эле айта берет депчи. Анан мына элчиликтин кызматкерлери вообще эле жаман көрүп калдыңар. Мен оюм жок өзү, бир ошол жерден бир очко топтоюн деген, бир элге окшоп депутат болоюн, башка деген. Эл үчүн эле баа чыркырап атып жаман көрүнүп атам да. Азыр эми бул билинбейт. Баягы тарелкадан кашык менен чырпыгандай болуп атат. Эми 100 адам, 150 адам билинбейт, миллиондой кыргыздын ичинде. Бирок бара-бара ошол тарелканын ичинде түгөйт да ошондо. Ошо нерсе болуп атат. Бул деген регистрация маселеси. Бул деген каттоо, убактылуу каттоо деп коет. Бул убактылуу каттоо мурдалары ардекеге каттап коюшу берет эле, даже трансформаторный будка, баня, магазин боло берет эле да. Объект болсо болду. Улица, например, проспект Мира, дом 3, корпус 1, строение 2 десе, ошол жерде трансформаторный будка болсо, ошол жерге каттап кое берет эле. Анан былтыртан бери Орусияда бул өзгөрүп, только ошол жилой помещенияларга каттамай башталган, частный адамдардын үйүнө. Анан көбү уруксат берет, көбү бербейт. Үйү барлар каттап атат ошого. Бул деген 3 айга каттайт, 3 айдан кийин трудовой договор, иш келишими, эмгек келишими бир фирма менен болсо, ошол фирма эгер таза иштеп, налог төлөп, булардан ФМСке мына адамдар менде иштеп атат деп уведомление кабар берсе, ошол адам базада болот да, ошол жерге каттаса болот. Анан бул көп эле, анан кээ бири трудовой договорду, иш келишим кагазын сатып алышып атат дагы. Анан бирөөлөр үйүнө кой берет, мисалы үчүн мен өзүм эле үйүмө кой берем. Алар баягы базадан теги ишкана налог төлөбөй, башка кылбай, однодневка фирмалар чыгып кетет дагы.
Анан баягы базада жок болуп калганда чыгарып салат. Муну кээ бир үйдүн хозяинине капа болушат, мени чыгарып салыптыр деп, ал чыгарбай эле ФМСтен автоматически чыгып калат да. Анан кийин эле милиция кармай, сен базада жок экенсиң, депортация болот. Ал өзү да билбейт мыйзамды бузуп атканычы. Вроде бы все нормально дейт. Анан мисал үчүн ушул 1 миллиондой адам болсо, мен ойлойм бир 200 миңи официально иштейт, калгандар ар түрдүү жумушта иштейт. Же баягы эмгек келишими жок, ошентип жүрүшөт да, ошолор акырынан депортация болот. Ошого мамлекет кызматтар ушуну башкача жолун сүйлөшүп чечиш керек болуп атат. Бул өзү жакшы эле, легальный жүргөн жакшы. Бирок ошого шарт жок, легальный кылайын десечи. Болбосо кыргыздар ар 3 айда чыгып келиш керек. Бул деген биринчиден убакыт 2-3 күн, экинчиден акча каражат, естественно. Муну билесиңер, күзүндө эмне болду, ушинтип граница ачып келебиз деп бир маршруткада адам бардыгы былчыйып консерв алып калды да. Ошондо биз чыркырап ыйладык эле. Анан эжебиз жаман көрдү эле. Азыр болсо кече Кыргыз диаспора кеңеши деле бир форум өткөздү. Эжебиз дагы келген жок. Сураса бир аялдардын бирдекеси кетти дейт. Мен эми аялдарга ал эжебизге керек, анткени бирдеке болсо чырылдап ошолор коргоп чыгат экен да. Анан кийин катышып эле атпай башка деп деле айтасыңар, мени маселе эжеде эмес да, элчиде эмес, маселе мигранттардын иштөөгө шартын түзүп бериш керек. Мамлекетте иштегенге шарт жокпу, демек башка жакта иштегенге шартты түзүп беришибиз керек да. Бир аз эле бул бирдекени требует этпейт. Биздин элдер Кудайга шүгүр азыр акырынан Америкага кача башташты, орус жарандыгы барлар көп эле кетип калышты. Европа кетишип атат, фурайдаган башка кылганы, өздөрү эле жумуш таап акырынан шартты таап эле кетишип атат. Мамлекет, Кудайга шүгүр, мен мамлекет жетекчиси Садыр Нуркожоевичти бирдеке дегеним жок. Не дегенди иштегенин көрүп эле турабыз, бирок мына мигранттарга шартты өзгөртпөсө болбойт да. Мисалы үчүн ошол эле чыркырап мен интернеттен көрүп атам, Төлөнбай Нурбаев инебиз шарт түзөй, мен иштейин деп аракет кылып атат. Ага окшогонду жакындатышпай атат да. Азыр мен билгенден $700 миллион инвестиция алып келип атат. Бул деген тамаш эмес да. Бир стандартный мектеп салыш үчүн $1 миллион кетет дейт. Бул деген 700 мектептин акчасы Кыргызстанга кирип, Кыргызстанда иштей турган болуп атат. Ал иштеп кеткен болсо канча адамга жумуш орундары түзүлөт. Бул пайдалуу нерсе да. Ошол мен айтайын дегеним, ушул мигранттарга шартты бирдеке кылып түзүш керек. Орус мамлекетинин жетекчилери менен сүйлөшүпчү. Мен кече ойлойм, ушул Төлөнбай айтып атат, мен мүмкүнчүлүгүм бар дейт да, булар менен сүйлөшкөнгө деле мүмкүнчүлүгүм бар. Анан ушундай адамды эмнеге алып келбей атасыңар кызматка, кадр маселесинде эмнеге, ошондагы ойлонуп атам да. Ошол тынч болгула, Кудайым буйруса оңолуп кетербиз. Кыргызстан акырынан бутка туруп атат. Жакшы эле, жаман дебейм, жакшы эле, бирок дагы жакшы шарт түзүп койсок. Анан мынау Москвада бир топ элчи кызмат, МВД башка дегендей миграция кызматы иштеп атат. Бул деген $1000 менен айлык алып атасыңар. Анан айлык алгандан кийин кичине бир эл үчүн, ошол силерге айлык боло турган налогду төлөп аткан эл үчүн кичине иштеп койсоңор жакшы болот эле да. Орозоңор кабыл болгон болсун. Тынч болгула, рахмат.